Салмақстарбы мекендештер, Көкбөрі майрамы уланат, Чолпан Ата шаарындағы ат майданда биринчи лиганын алкагындағы жарым финалдык беттеш. Бұл егемендүүлүк күнүнө карата өтүп жаткан президенттин кубогу үчүн болгон турнир. Ошентип Талас облусунун эки командасы финалга чыгуу үчүн ат салышып жаткан учуру Алкан Ата сары кийимчендер, Бакубат Талас жашыл кийим. Чүй дегенде эле Алкан Ата улакты жерден эңип кетти дагы. Ошол замат алгач өздөрүнүн тайгазанына барды, андан соң атаандашынын тайгазанына барды. Ошентип биз турнирдин Көкбөрү майрамынын 4-чү күнүн өткөрүп атабыз. Жана ошентип биринчи лигадагы финалисттер дагы бүгүн аныктала турган болуп калды. Кимиси чыгат, Алкан Атабы же Бакубат Таласпы? Албетте НТ Спорт каналында сиздер менен чогуу болобуз. Кызматыңыздарда болсо, мен Эркин Абдуллаев. Сары кийимчендер Алкан Ата, биз дал ушул командадан демек баштайлы оюнчуларды тааныштырып, Алкан Ата бул Ноорус майрамына карата быйылкы өткөн турнирде биринчи орунду алышкан. Ошондой эле 9-майда дал ушул ат майданда 3-чү орунду алган эле. Биринчи лигада жеңүүчү аталууга негизги талапкерлердин бири. Биринчи катар санда Сүйүнбек Орозбаев Кайтпас аттуу аргымак менен, экинчиде Кенжекул Бейшеев Зимар менен минген аргымагы Зимар, ал эми 3-чүдө Тойчоек Коргонбаев минген аты Гүлсары Амантурмүнүр уулу 4-чү номерде Самурай менен, Айбек Исаков 5-чи номерде минген аты Мальчик, ал эми Кенже Кырскелдиев Точка менен 6-чыда, Таалайбек Байсубек уулу Вулка менен 7-чиде, Мейиржан Метжан уулу 8-чи номер менен. Ал Золотойду үнчүрөт, ал эми Марс Бакберди уулу Көкжар менен 9-чу номерде, Кененбай Өмүралиев Бойка менен 10, Акыл Сагыналиев Аларча менен 11, ал эми Өмүрбек Эсен уулу 12-чи катар санда минген аты Арафат. Бакубат Талас командасында биринчи номерде Бекбото Дамир уулу минген аты Чагылган, ал эми Азамат Жорутбек уулу Акбайпак менен 2-чи, Ноорус Раатбек уулу Аватар менен 3-чү, Абсамат Догдурбек уулу Болт менен 4-чү, Эламан Руслан уулу 5-чи катар санда оюнду өткөрүп атат. Минген аты Вулкан, Ария Төлөнов болсо Ракета менен, Райымберди Жаңбай уулу Найза Күрөңдү үнчүрөт 7-чи номерде, 8-чи Рыскелди Мергенбай уулу Акманат, 9-чу Талантбек уулу Таянычбек Талантбек уулу ал Санат менен, ал эми Турат Эмилбек уулу 10-чу катар санда минген аты Аманат Кашка, 11-чи номерде Нурбек Ашымбек уулу ал Вулкан менен, ал эми Талантбек Замрибек уулу минген аргымагы Саян. Ошондой эле Азамат Жумаев бул Бакубат Талас командасынын жетекчиси, Нурлан Мамбетов Бакубаттын машыктыруучусу. Ошентип эки команданын оюнчулары менен таанышып алдык. Ал эми бүгүнкү боло турган беттештерди эсиңизерге салып өтөлү. Бул алгачкы оюн Алкан Ата Бакубат Талас жарым финал. Мындан кийин Жаш күч менен Ак Суу командалары беттешет. Баткен облусунун Жаш күч, ал эми Чүй облусунун Беловский шаарбы, айылбы, Беловскийден келген Ак Суу жана ошондой эле Ынтымак менен Сары Өзөн беттеши бар. Жогорку лиганын алкагында өтө өзгөчө беттеш. Азыр болсо Бакубат Талас эсепти ачты. Ой керемет! Улак менен кошо ошентип түшүп чыкты тайгазанга. Ноорус Раатбек уулу мына ушул Аватар менен барып Ноорус Раатбек уулу ийгилик жаратты. Ал буга чейин дагы демек дал ушул Ноорус Раатбек уулу өтө сапаттуу оюндарды өткөрүп аткан. Бакубат Талас кечээ күнү алар соң көлдү уткан болчу 6-1 менен. Ошондо бир эмес бир нече ирет Ноорус Раатбек уулу ийгилик жараткан. Жана ошондой эле кечээ чейрек финал ага чейин 8-1 финалда ойноду. Бакубат Талас 8-1 финалда алар Көкжалга каршы беттешип, аларды 8-0 утуп алган эле. Ошол 8-0 кечээ болсо ошентип 6-1, бүгүн болсо 1-0 менен Алкан Ата каршы беттеште алдыга озуп чыкты. Ал эми Алкан Ата командасы азырынча бул турнирдеги эң ири эсепти жараткан, рекорд койгон команда болуп атат. Бул турнирде алар 15-0 8-1 финалда 15-0 аракет сынташты утуп алган эле. Андан кийин
чейрек финалда беттешти. Чейрек финалда болсо Алкан ата Атбашыга каршы ойноп, аларды 5-2 менен утту. Атбашы жакшы туруштукту берген эле негизинен Алкан атага. Бирок баары бир бул команда өзүнүн күчтүүлүгүн көрсөтүп кеткен. Ошентип мына эки командада тең 2ден жеңиши бар. Буга чейин жарым финалга чейинки таймаштарда ошентип бир облустун командалары бири-бирине каршы туш келип калды. Негизинен Талас облусунан азырынча беттешти улантып аткан 4 команда бар. Бирөөсү жогорку лигада ынтымак болсо, эми ушул андан жогорку лигада ынтымак менен демек Кара Буура, эми биринчи лигада дал ушул Алкан ата менен Бакубат Талас. Андыктан финалда жок эле дегенде биринчи лигада бир Талас облусунун командасы болот. Эми экинчи жарым финалда Баткен облусунан Жаш күч жана ошондой эле Чүй облусунун Ак суу командалары бар. Андыктан өтө кызыктуу беттештер орун алып атат. Чындыгында быйылкы турнирде Жаш күч командасы күйөрмандардын купулуна толуп атат. Жарым финалга ошентип алар чыгып келди. Чыныгы деңгээли албетте бүгүнкү оюнда дагы белгилүү болот. Азыр болсо кайрадан жекеме-жеке ортолук бөлүктө орун алмакчы. 7 мүнөт өтүп кетиптир. Таң калыштуу. Мына Акыл Сагыналиев Алкан ата командасынан эми Норус Ратбек уулу Бакубаттан чыкты. Жекеме-жекеде Норус буга чейинки беттештерди дагы өтө сапаттуу оюнду жүргүзүп аткан. Ал Аватар менен Аватар айрыкча ушул Бакубат Таластын Аватар аты өтө жакшы оюнду көрсөттү. Аватар жада калса ушул Бешкашкага дагы алдырган эмес. Гол көрбөгөндөй мына Соңкөл менен болгон оюнда катуу тирештүү өткөрүп, анда мисалы үчүн 10 жекеме-жеке болсо жок эле дегенде ошонун 6-сында же болбосо 7-сінде Бешкашкага каршы оюнда ийгиликтүү болуп аткан. Азыр болсо дагы бир ийгиликтүү жүрүш орун алды. Бакубаттын оюнчусу Райымберди Жаңыбай уулу дейм. Же Норус деп бул жакта алып баруучу айтып атат. Эгерде анын атына жазылган болсо, демек экинчи ирет ал ийгиликтүү жүрүштү ишке ашырды дагы. Ошондо Бакубат Таластын катары менен эки улакты салып кетти. Алкан ата өтө жакшы баштап, бирок чейрек финалда бир аз алардын деми бир аз азая түштү эле. Ал эми азыр Бакубаттын фонунда азырынча алсыз болуп атат. Бирок бул эми биринчи тайм, алгачкы 20 мүнөттүк. Азырынча так демек Бакубат Талас бир топ эле күчтүү болуп кетти. Финалга чыгат деп айткандан алыс болушубуз керек. Алкан ата оюнга эми гана аралашып баштаган сыяктуу. Башында жана оюндун кызуусуна киргенче Бакубат бир нече ирет, ошентип бир эмес, албетте 2 ирет ийгиликтүү жүрүштү ишке ашырып кетти. Алкан ата командасында 9-майга салыштырмалуу 2 оюнчу алмашкан. 9-майда Бакыт Майрамбек уулу ойночу Алкан атада, анын ордуна бул турнирде Амантур Мүнүр уулу келди. Ордуна келди жана ошондой эле Эрсултан Айдаркан уулу дагы бул турнирде жок. Анын ордуна Мейиржан Метжан келген. Бирок Мейиржан Метжанды биз кечээ Соңкөлгө каршы болгон беттеште көрө алган эмес элек. Андыктан бул беттеште деле Мейиржан Метжанды мен байкабай атам. Ал 8ден 1 финалда ойноп өтө жакшы оюнду сунуштап берди эле. Эмнен негизинде ал Соңкөлгө каршы чыкпай алды? Мен так маалымат эмес, бирок угушума караганда Соңкөлдүн оюнчулары Мейиржан Метжанды кошконго алар демек макул болбой коюптур деп. Албетте тынык учурунда бул жакка эгерде федерациянын өкүлдөрү келип калса, тактаганга аракет кылып көрөбүз. Азырынча мен Мейиржан Метжанды көрбөй жатам. Ошентип мына Алкан ата менен Бакубат Таластын алгачкы дебюттук бөлүгү ошентип жарым алды. Дебюттук бөлүгү ошентип артта калды. Бакубат дагы Алкан ата дагы эми булар финалда.
беттеш өткөрө турган финалда беттешти өткөргөнгө татыктуу командалар эле. Ошентсе дагы турнирдик сетка деген ушундай. Чучуклактын негизинде булар ошентип бир жарым бөлүккө жайгашып калгандагы, ошентип экөө тең утуп келген учурда мына жарым финалда бири-бирине каршы келип калды. Жеңиштин куну өтө жогору. Эгерде бүгүн ута турган болсо, бул жуптун бирөөсү, албетте бирөөсү утат. Ошол кимиси утса дагы ал финалдык беттешти 31 август күнү ошондо ал фаворит болот. Аксуу болсун, мейли жаш күч болсун, ал командага каршы финалда ойногон учурда бул жуптун жеңүүчүсү фаворит аталат. Андыктан өтө маанилүү беттешти өткөрүп атышат. Финалда уткан команда эмки жылкы Норус майрамына карата турнирде жогорку лигада ойнойт. Мотивация өтө күчтүү, каалоо өтө жогору. Албетте бул командалар ошентип жогорку лигада ойноого бел байлап атат. Ал учурда кайрадан жекеме-жеке орун алууда. Азыр болсо улакты Азамат Жорутбек уулу. Азамат Жорутбек уулу жок, Норус Муратбек уулу экен. Кайрадан эле ал улакты эңип алды дагы. Мына сол жакты көздөй, мараны көздөй жөнөдү, бирок аттын башын азырынча тартып атат. Бул ирет Алкан Атанын оюнчуларынын жайгашуусу, позициясы өтө жакшы. Мына албетте Алкан Ата биринчи кезекте коргонууга басым жасаш керек. Анткени Бакубат талаасынын чабуулу өтө күчтүү. Биринчи лигадагы эң күчтүү чабуулдардын бири дал ушул Бакубатта. Ошондуктан Алкан Ата алгач коргонууну мыктап, ошол жактагы бош зоналарды калтырбай, бүт жанагы жылчык болуп ачылып калган жерлерди бүтөп, андан кийин гана чабуул тууралуу ойлонсо болот. Эки команда да оюн талаасында 4төн эле чабан дес болот. Ошондуктан бул жерде бир оюнчу чабуулчу болсо, калган үчөөсү түздөн түз коргонууга жооп берген оюнчулар болуп туруп, мына ошондой тактика менен азырынча биринчи таймда ошентип өткөрүп турса, андан кийин экинчи, үчүнчү таймдарда кандайдыр бир өзгөчөлүктөрдү, кошумча күчтөрдү киргизсе болот. Азыр Алкан Ата үчүн эсеп санын кыскартуу эмес, биринчи кезекте өздөрүнүн тайгазанын мындан ары кургак сактап калуу маанилүү. Мына кезектеги жекеме-жеке ортолук бөлүктө чоң аракеттерин жасаган менен атандашы оңой эле улакты ага берип койбостон чоң тоскоолдуктарда жатып жаткан көп турастар. Жекеме-жекеден Бакубаттын аргымагы аватар бир эле ишенимдүү болуп чыкты. Айрыкча Алкан Ата айрыкча тагыраагына ушул аватар кечээ күнү беш кашканын эсебин кандайдыр деңгээлде тапкандыктан бул ирет жакшы болуп аткан. Азыр болсо сол такымга басып жүргөн болчу, бирок жерге түшүп калды. Алкан Ата командасы дагы эч кандай улакты атадашына берип койбостон чоң тоскоолдуктарды жасатып. Бакубаттын үчүнчү чабуулу ошентип орун алып баштады. Ал учурда Алкан Атанын бир оюнчусу жерге кулады. Эки командага тең ийгилик, эки командага тең албан ийгиликтерди каалайбыз. Азыр өзүбүздө көрүп тургандай эле мынакей ушул керек учурда ал мезгилде албетте ыңгайсыз учур жаралып калды дагы. Азыр улакты Бакубаттын оюнчусу өңөрүп жүрөт. Ушул жерден жерге кулап түштү эле, бирок эреже бузуу катталган экен. Алкан Атадан жаза мамысына 2 мүнөткө бир оюнчу байланды. Азыр болсо эми Алкан Ата бир оюнчуга аз болот. Аянттын ичинде ушул эпизодуна кайрадан башталды. Оң такымдан өтө жакшы келе жатат. Кана эч кандай тоскоолдуктар жок эле бар. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай атадаштагы оңой эле өзүнүн казанына улакты бир сыйра айланып келип жолун ачып алганга аракет кылып атат. Бул жерде эми Бакубат талаасынын өнөктөштөрү
жардамга келиши керек. Эми бир оюнчуга көп болгондуктан мына Эмисонун 100% мүмкүнчүлүк болгон ат келип токтоп берсе эле болду. Кана мына ушул жерде Бакубат Талас командасы менен өтө сонун ойноп берди. Жана бул болсо азыр Саян деген аргымакты мүнчүргөн. Эгер жаңылбасам, демек бул Талантбек Замирбек уулу болушу керек. Мына Бакубат Талас ошентип 3-0 менен алдыга озуп чыкты. Өтө сонун ойноп берди. Азыр бир оюнчуга көп болгондуктан ошол мүмкүнчүлүктү жакшы колдонду. 3 Чавандести улагы жок жүргөн үчөөсү жолун тороп берди дагы. Андан кийин мына ушул борбордук бөлүктөн аба жиреп ошентип Тайгазанга кирип барды дагы, ал жактан ийгилик жаратты. 3-0. Бакубат Талас көз көрүнө ошентип артыкчылыкка ээ болуп кеткенден кийин азыр болсо Алканатага өтө маанилүү болуп турат. Эми ушул абалды азырынча сактап калуу. Мындай темп менен кете бере турган болсо, бул беттештеги интрига биринчи таймда эле жоголуп кетиши ыктымал. Бүгүнкү беттештин утулганы 30 август күнү эртең 3-орун үчүн ат салышат. Ал эми уткан команда алтын байге үчүн ошол биринчи лиганын кубогу үчүн беттешти өткөрөт. Байге фонду биринчи лиганыкы биринчи орун 100 000 сом, экинчи орун 70 000 сом, үчүнчү орун болсо 50 000, төртүнчү орун 30 000, калган командалардын баарына, калган 11 команданын баарына 10 000 сомдон кызыктыруучу сыйлыктар берилет. Жана ошондой эле чемпион болгон команда жогорку лигага жолдомо алат. Ал эми жогорку лиганын байге фонду бир топ эле көп. Биринчи орунга 1 миллион сом, экинчи орунга 500 000, үчүнчү орунга 250 000. Үчүнчү номурдагы демек жогорку лигага, албетте жогорку лигага өтүү ар бир биринчи лигадагы команданын демек кыялы деп айтсак болот. Бирок ал жакка өтүп алуу деле негизги максат эмес. Ал жакка өткөндөн кийин атаандаштыкка туруштук берүү керек. Ал жакта чыныгы дөша командалар бар. Ошол эле достук, ынтымак, Сары Өзөн дегендей. Бүгүнкү күндүн эң кызыктуу беттештеринин бири мына ушул азыркы биз көрүп аткан таймаш. Мындан сырткары мындай калың журт күткөнү бул Сары Өзөн менен ынтымактын таймашы. Ал мындан кийин Жаш күч жана Ак суу беттешинен кийин орун алат. Жана бүгүнкү күндү жыйынтыктай турган бул Кара Буура достук. Бир сыйра азырына аттын башын буруп келди дагы. Экөөлөйбү? Жок, экөөлөгөнгө мүмкүнчүлүк болбой калды. Алканата мына айгышкан коргонууну жүргүзүп атат. Ошого карабастан мына бир эмес 3 өнөктөш анын экөөсү ошентип булакты Тайгазанга салып кетти. Кош такым менен ийгилик жаратты. Малакей, баракей, дагы бир жолу салып өтүүгө ким экенин аз айтканга мүмкүнчүлүк болбой алды. Кандай болгон күндө дагы эсеп 4-0. Норус Ратбек уулу дейт. Демек Норус Ратбек уулу ошентип өзүнүн 3-чү улагын ийгилик 3-чү улагын тыштадагы, албетте өзү жалгыз эмес, өнөктөштөр менен чогуу. Бакубат командасы алдыда келе жатат. Биринчи тайм. Ал эми азыр болсо оюнун шарты боюнча улакты жерге таштап, эки командадан кайрадан чабып келип жерден улакты ийгип алуу керек. Азыр болсо 40 минутта биринчи тайм. Азыр болсо мынакей өзүңүздөр көргөндөй улак жерде эки командадан мына азыр аттын башын буруп кеткенге жетиши. Алканатанын эми Бакубат Таластын 4 салымына жооп бере турган чабуулун көрөлү. Оң тараптан жакшы кирип келди аттын башына. Ушул жерден тартып келип туруп мына канаканда керемет. Өтө жакшы. Дал ушул жерде Кененбай Өмүралиев Бойко менен өнөктөшү сонунага мүмкүнчүлүк түзүп берди. Атты өнөктөшүн Тайгазанга чейин бир айлантып алып келди дагы. Эсеп санын
кыскартканга жетишти. Жана Азамат Алкан ата жок дегенде бир салымды ишке ашырып алды. Бул таймда эми биз көргөнгө дагы салым көргөнгө жетишпей калабызга, анткени акыркы көз ирмемдери өзүнүн өкүмүн сүрүп атат. Мына биринчи таймды ошентип соңуна чыгардык. Биз болсо бир нече көз ирмемден кийин экинчи таймды баштайбыз. Ардагер улут даражадагы Эсенкул Нураков атаңыздар федерациянын азыр эң улуусу аксакалы Бакай атасы десек жаңылбайбыз. Мына акыл насаатчыбыз Эсенкул Нураков өзү турат. Оюн таласында көзөмөлдөр кетти. Экинчи тайм Ошентип Алкан ата Бакубат Талас командасынын ортосундагы экинчи тайм башталды. Эсеп сандары 4-1. Бакубат Талас алдыда. Жана ошондой эле бул беттешти тейлеп аткан демек Эсенкул Нураков өзүнүн калыстар тобунун командасы менен демек оюнду көзөмөлгө алып турат. Биринчи таймда Бакубат Талас өтө сапаттуу оюнду өткөрдү. Азыр эми тыныгуу учурунда Алкан ата оюнчулары жакшылап кеңешип сүйлөшүптүү болуш керек. Нурус Ратбек уулун кантип караш керек, жекеме-жекеде кандай, жекеме-жекеден кийинки кыймыл-аракеттер кандай болот, ошонун баары демек булардан азыр так кандайдыр бир командалык чечимдерине байланыштуу болот дагы. Азыр бул ирет дагы жекеме-жекеден Бакубаттын оюнчусу ийгиликтүү болуп кетти. Ошол эле кайрадан эле Нурус Ратбек уулу Нурус улакты оң такымга басты. Бул таймда эми оң тараптагы Тайгазанды көздөй чабуулга чыгат. Тайгазанга жакын, бирок позициялары толугу менен жок. Мына Алкан ата бул ирет эми биринчи таймдын экинчи жарым бөлүгүнө караганда дагы жакшыраак коргонууну карайт. Ошентсе да караңыздар, кош такым менен ийгилик жаратып кетти. Кайрадан эле ошол Нурус Ратбек уулу албетте өнөктөшүнүн жардамы менен азыр Бакубат оюнчулары толугу менен Нурузга иштеп берип атат. Ага бут болуп, ага кол болуп, жана атаандаштардын жолун тосуп берип толук эле ага мүмкүнчүлүк шарт түзүлүп атат дагы. Ал ишенимдүү ийгиликтерин ошентип жаратууда. Мына Азамат негизинен эле командалык оюндарда ушундай бир лидер оюнчу өзү жалгыз ойноп аткандай сезилет. Чындап келгенде бул командалык оюн болгондуктан ансыз деле бул жерде оюнчулар өздөрү эмес. Ошол эле учурда аргымактардан дагы көп нерсе көз каранды. Мындай мезгилде бардык команда бир оюнчуга иштеши керек. Коргоочулар өзүнүн чабуулчусу улакты алган учурда, улак менен жүргөн учурда башка атаандаштардын, башка чабандестеринин жолун тосуп, жолун ачып берип, керек болсо Тайгазанда жанына бара калып, ошентип жардамга келип, ийгилик жаратып туруу керек. Мына Бакубат Таласта азыр Нурус Ратбек уулунун жылдызы чындап жанып атат. Демек Нурустун ийгилиги бул албетте Бакубаттын ийгилиги. Команда уламдан улам ийгиликтерди жаратууда. Жок эле дегенде 4 салым салды Нурус Ратбек уулу. Ортодо 3-чү улакты эгер жаңылбасам Талантбек Замирбек уулу салган. Мүмкүн анда ал деле Нуруздун атына жазылса керек, бирок биз ошол улакты ким салганын тактай албай алдык. Алысыраакта отуруп калгандыктан азыр болсо ортолук бөлүктө мына ортодогу айлампада жекеме-жеке орун алып атат. Аватар ошентип такыр мүмкүнчүлүк берген жок. Алкан атанын
аргымактарына Алкан Атадан 10-чу номердеги бул Кененбай Өмүралиев чыккан бойка менен. Бул албетте атактуу Манас минген бойка эмес, башка бойка. Бирок бойка Аватарга туруштук бере албай койду. Карасаңыздар, бул ирет дагы өзүнүн ордун Аватар таап алды. Жыйынтыгында аны менен жүргөн Норус ийгиликтүү жүрүштөрдү ишке ашырып жатат. Кененбай Өмүралиев бул Алкан Атанын жалгыз салымынын автору. Азырынча эсеп 1-5 болгондуктан ошол жалгыз салымды Кененбай Өмүралиев албетте өнөктөшү менен чогуу салган. Өзү эле салды, өнөктөшү ага жардам берип, атты жылуулоп келип, ошол жерден Тайгазанга чейин жакындатып алып келди эле. Ал дагы өтө кооз салым болгон. Азыр болсо кезектеги, демек бул жерде улак жерден көтөрүлбөй калгандан кийинки чабандестер аянтка чыкты. Жок, бул жерде азыр башка чабандес чыкты. Норус Ыраатбек бул улакты көтөрө алган эмес. Айбек Исаков демек. Айбек Исаков. Жок, бул жерде Эламан Руслан уулу болушу керек. Азыр мына бир эңкейип, ошол замат улакты жерден эңип кетти. Эңип кетти дагы. Бул жерде Бакубат Таластан Эламан Руслан уулу чыккан экен. Ал эми ага каршы Тойчубек Коргонбаев ойноп атат. Тойчубек Коргонбаев ал болсо Гүлсарыны минип жүрөт. Ал эми ал учурда Эламан Руслан уулу Вулкан менен ошентип ийгиликтүү болуп кетти эле. Азыр болсо улактын салмагын айтып атат, 33 килограмм экен. Бул стандарт 32ден жеңил болбошу керек, 35тен оор болбошу керек. Албетте мына улакты, ушул текелерди булар алып келип атканда калыстар тобу болжол менен алып келишет. Ал жерде эми 2-3 кило, 1-2-3 кило айырма орун алып калышы ыктымал. Ошон үчүн так эрежеге киргизилген. Мисалы үчүн туура 35 кило болуш керек же 34 кило болуш керек деп эмес. Ошол же 32ден аз эмес, 35тен көп эмес деп. Мына ошол эреженин алкагында болгондуктан 33 кило бул дээрлик ошол стандарттык салмак болуп эсептелет. Ал мезгилде бир аз чыңалуу орун алып баратып кайрадан токтоду. Өтө жакшы мына тартипке келип баратат. Ошентип башка буга чейинки учурларда мындай пикир келишпестик башталса, андан ары ызычуу менен коштолуп кетчү. Азыр болсо булар жакшы ушул ызычуу башталган учурда ошол замат кайрадан токтотуп коюп атышат. Мурда жанындагылар келип күчөтүп кетсе. Азыр болсо мына Бакубат бир оюнчуга аз, андыктан Алкан Ата оюнчулары ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланууга аракет жасоодо. Албетте бир оюнчуга көп болгондуктан ийгилик жараса болот. Кагып кетпеш керек, абайлаш керек. Азыр капталдан келип кагып кетүү бул түздөн түз эреже бузуу. Бул ирет эми бир аз артырактан коюп кеткендиктен калыс тажрыйбалуу, калыс бул ирет Эсенкул Нураков демек унчуккан жок, кандайдыр бир чечим чыгарган жок. Азыр болсо Бакубат Таластан бул 2 мүнөткө оюндан четтеген Райымберди Жаңыбай уулу. Райымберди Жаңыбай уулу мына 2 мүнөттү күтүп турат. Жекеме-жеке болуп калды. Жекеме-жеке бул эми Алкан Ата командасына ийгилик алып келбейт. Себеби жекеме-жекеде ортодо эки эле чабандес. Ал эми аянттын сыртында канча отурат, ал маанилүү болбой калат. Ошондуктан азыр Бакубаттын оюнчусу улакты жерден эңип кетпестен, тескерисинче жөн гана аны атандаш көтөрүп кетпегендей кылып турушу зарыл. Ансыз деле алардын аттары ошого туруштук бере алат. Кайрадан эле Норус Ыраатбек уулу Аватар менен Аватар эң башкысы атандашты улакка жакын жолотпой турса болду. Бул тактикалык жүрүш.
качан мына жаза мамыда турган демек Райымберди Жаңбай уулу кайрадан оюнга кирди. Эми эңсе болот. Мына карасаңыздар, оюнчулардын саны толук болору менен ошол замат эңкейди жана улакты кармап кетти. Есен уулу Өмүрбек деп атат. Жок, негизинен бул жерде Нооруз Ратбек уулу. Нооруз Ратбек уулу Өмүрбек Есен уулу ал канатадан чыккан экен. Ал эми туруштук бере албай Нооруз кайрадан жөнөдү. Мына эмки сезондо бул Нооруз эми жогорку лиганын кайсыл бир командасында ойноп калса, эч кандай таң калуунун кереги жок. Бул деген өтө жакшы аянтча. Азыр ушул чабуулдан кийин сөз дубайлы Бакубат Таластын азыр бул жерде 6-чы салымы ишке ашып калышы ыктымал. Өтө сонун аянтча деген нерсе эмне? Бул деген ушундай ири турнирлерде оюнчулар өздөрүнүн деңгээлин көрсөтүшү керек. Германдардын купулуна толот жана эксперттердин ушул башка командалардын оюнчулары, жетекчилери дагы ар бир чабандестин дараметин байкап турат. Андыктан трансфердик терезе ачылган учурда ал мына ушул турнир бүтөрү менен ачылат жана эмки сезонго даярдыктар көрүлүп баштаганда ошол Нооруз Ратбек уулу сыяктуу оюнчуларга келип алар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшү ыктымал. Себеби жогорку лигадагы топ командаларга мына ушундай өзгөчөлөнө алган оюнчулар гана керек болот. Жана ошол эле учурда аргымактар дагы, мисалы үчүн Аватар өзүн жакшы көрсөтүп атат. Аватар дагы ушул жогорку лигадагы командалардын бирөөсүнө кетиши мүмкүн. Жакшы аянтча дегенибиз ушул. Мына ири турнирлерде чабандес болобу, ат болобу өзүнүн дараметин көрсөтүп, өзүнүн талантын көрсөтүп, ошол жакта канчалык деңгээлде бир турнирден экинчи турнирге өсүп, мына чоң беттештерге даяр экенин ушундай жерден далилдейт. Ошентип, бул биринчи лигада азырынча жаш күч командасы Германдардын купулуна толуп бараткан болсо, албетте ал канатта Бакубат Талас деле мыкты, бирок алардан Германдар күтүп эле келген жарым финалды. Жаш күчтөн күткөн эмес эле. Ошол эле учурда Ак Суу командасын айтсак болот, алар дагы мына жарым финалга жетип келди. Бул алар үчүн өтө жакшы көрсөткүч. Жеке оюнчулардан албетте башка командаларда дагы бар, өзгөчөлөнгөн аларды ошол командалар ойногон учурда сөз кылабыз. Азырынча жарк этип көзгө көрүнгөн бул Бакубат Таластан Нооруз Ратбек уулу болуп атат жана Аватар кезектеги чабуулун уюштуруп баштады. Азыр салым ал канатага эмес, Бакубатка керек сыяктуу. Карасаңыздар, алар биринчи номер менен ойноп, позициялык чабуулдарга өтүп атат. Ушунчалык мына Сүрмөтөп бири-бирине жакын жайгашып калды. Жыш жайгашып келип туруп, азыр бул жерде дагы экөөлөп улакты салып кеткенге аракеттер көрүлүп атат эле. Ошентсе дагы ал канатанын коргонулуусу азырынча туруштук берип атат. Биринчи тайм толугу менен Бакубаттын пайдасында калгандан кийин эми ошол эсепке таянып, кийинки таймдарды албетте алар өткөрөт. Өтө маанилүүсү бул ушул результатка иштөө. Азыр эки атаандашка бир ал канаттын оюнчусу каршы турууда. Аягында ана ким бул жерден жеңүүчү болуп чыгат болот экен. Бакубат Таластын оюнчулары оңой менен бербейт болуш керек. Ал канаттын бир аты бул жерде отуруп чалкалап кетти. Кысылып калбайт болду экен. Ден соолукту караш керек биринчи кезекте. Мына аттар бир аз ары жылып койсо, ошол жердеги аргымак көтөрүлмөк. Анын үстүнө экинчи ат жыгылды. Ары токтоп эле турбайбы эми. Калыс деле, мына калыс ышкырыгын жаңыртып, оюнду токтотуп туруш керек. Мына кайрадан турду. Бул жерде ал канаттын оюнчусу кайрадан аткан эмес. Эч ким жабыркабаптыр, ат деле. Болгону тура албай калган, ыңгайсыз жерге ошол жерге ыңгайсыз жерге отуруп же жатып калгандыктан. Мына оюн эми кайрадан уланат. Бул беттешүүдө экинчи тайм эки тараптан тең сапаттуу. Көкбөрүгө келгенде эле бул жакта командалары албетте дараметине карап оюнду жүргүзөт.
Алкан атанын ушундай демек Алкан атанын коргонуусуна азыр күч келип аткандыктан дал ушул тарапты жакшылап бир калыпка түшүрүп алуу керек. Антпесе Нооруз Ыраатбек уулу баш болгон бакубат талас чындыгында эле бир оюнчуну чыгарды. Алкан атаны өтө ыңгайсыз абалга калтырып атат. Катачылык менен чагып кирип кеткен экен. Эчтеке эмес, жасаманынын. Бешөө кирип кеттир Алкан атадан. Бешөө кирип кеткен экен, ошондуктан алардын бир оюнчусун жазамамысына байлады дагы. Аянттын ичинде Алкан атанын 3 гана чабандеси бар. Ушул мүмкүнчүлүктөн эми бакубат оюнчулары пайдаланабы? Алгач бир-бирден караш керек ар бир оюнчун. Ошондо бир чабандес ашып калат. Ал улакчы болсо улакты алып барып тайгазанга салуу керек. Эми теориялык жактан ушундай, бирок аны иш жүзүнө ашыруу оңой эмес. Бизге болсо айтканга бир топ эле жеңил. Ишке ашыруу азыр кандай өтөт? Жок, тескерисинче бул жерде Алкан атанын чабандеси улакты такымга басып кетти. Жебедей сызып жогорку ылдамдык менен бара жатат. Жана бакубаттын ылдам коргоочулары анын жолун тосуп кетти. Коргоочулардын аттары дайыма күлүк болот. Себеби ушундай каршы чабуулга чыккан учурда кууп жетип тосуп калышы керек. Дээрлик бардык коргоочулардын аттары күлүк. Жана ал аттар олбурлуураак болот, чоңураак болот. Себеби ушундай түртүшүп, тартышып калган учурда ал кадимкидей тоскоолдук жаратышы керек. Коргоочулардын максаты улакты жерден эңүү эмес. Ошондуктан ага маани бербестен алар ат үстүндө гана ушундай атаандаштардын, чабуулчулардын жолун тосконго гана басым жасайт. Бирок ошол эле учурда албетте универсалдуу оюнчулар бар. Антсе дагы эми каршы чабуул бакубат талас командасынын аткаруусунда кандай керемет ылдамдык. Кана улакты ыргытты. Тайгазанга салып кетти. Мына 6-чы салым ошентип бул жерде 6-чы салым ошентип иш жүзүнө ачты. Бул салымдын ээси Талантбек Замирбек уулу 3-чү жана 6-чы улакты салды. Ар бир 3-чү улакты демек ал Тайгазанга салып турат. Мына эсеп 6-1. Бакубаттын артыкчылыгы көз көрүнө жаралып бара жатат. Алар биринчи таймдын алгачкы мүнөтүндө эле өздөрүнүн дымагын көрсөткөн салым жаратып, мына дагы деле ошол темп менен келе жатышат. Андай болсо ошентип Алкан ата 3-чү орун үчүн ат салышып калат эртең. Финал болсо 31 август эгемендүүлүк күнүнө карата ошол майрам күнү орун алат. 31 августка биринчи лиганын финалы, жогорку лиганын финалы, андан сырткары ат чабыш оюндары каралган. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Көкбөрү сүйүүчүлөрү, мына ушул 31-ине бул турнирге Чолпон атага келиңиздер. Кенен чындыгында канча күйөрман келсе да батат. Аккулат майданында бул жагынан кадимкидей маселе болуп калчу. Келген кишилер көрө албай, ошентип дубалдын үстүнө чейин чыгып кеткен, бактын үстүнө чейин чыгып кеткен учурлар кездешип жүргөн. Ал эми Чолпон атадагы ат майданда бул жагынан маселе жок. Андыктан эң башкысы келип эле койсоңуздар, калганы ушул комфорттуу, ыңгайлуу орундуктарда отуруп, көлөкөдө күндөн калкалап, жаандан калкалап бул жерде мына үстү жабылган трибунада жакшы жерде бул беттештерге күбө болосуздар. Келе албай калгандар албетте мына НТ Спорт каналында эфир аркылуу, экран аркылуу көргөнгө мүмкүнчүлүк бар. Көкбөрү ошентип жыл санап өсүп келе жатат. Албетте катачылыктар дагы деле толук жоюла элек. Ошентсе дагы убакыттын өтүшү менен улам кайсыл бир жагын жакшыртып олтуруп, акыркы бир 2-3 жылдын ичинде бир топ эле жаңы тепкичке чыкты. Мени эң сүйүнткөнү мына ушул тартип жакшы сакталып келе жатат. Кечээ мына бир сыйра ушундай пикир келишпестиктер орун алып, кайрадан таймаш уланды эле. Ошондо Бакубат менен Соңкөлдүн ортосунда
Андан кийинки оюндар өтө жакшы өттү. Бүгүнкү оюн деле жакшы башталды. Кандай башталса ошондой бүтөт дегендей. Эми мындан ары дагы ушундай бири-бирин сыйлап, бири-бирин урматтап, оюндун өзүнө гана көңүл буруп командалар беттешти улантат го деген ойдомун. Барып баары бир ушундайга барышыбыз керек. Калыстардын, федерациянын позициясы өтө катаа болушу керек. Кандайдыр бир эреже бузуулар, башка нерселер болсо, алар ошол замат реакция жасап, өздөрүнүн чечимин өзгөрткүс так чыгарып турса эле, барып тартипке келет. Кудайга шүгүр дейли, бул жагынан көз тийбесин, азырынча жакшы. Көрөрмандар албетте оюндун өзүнөн ырахат алгысы келет. Мына ошондой нерсени биздин чабандестер көрсөтүп берүүдө. Кайрадан ортодон жекеме-жеке Бардык командалар, биздин чабандестер баары Кыргыз элинин, Кыргызстандын мына улакчылары. Бул жөн гана улуттук оюн болбостон, азыр бул дүйнөлүк оюнга айланып калды деп айтсак толук жарашат. Дагы деле дүйнөнү багынтканга жумуш көп, бирок акырындап анын баары ишке ашат. Азыр болсо мына экинчи таймды жыйынтыктадык. Эсеп болсо мына 6-1 менен Бакубат алдыда. Оюн даласындагы Калыс Көкбөрү федерациябыздын 3-кө Мына 3-чү таймда ошентип баштоо алдында турабыз. Бакубат таласы менен Алкан Ата командасынын ортосунда мына Эсенкул Нураковдун ышкырыгы жаңырды, башкы калыстын жана бул 3-20 мүнөттүк 6-1 менен албетте Бакубат таласы алдыда. Азыр болсо ат үстүндө улак тартышып бара жатып улак аянттын сыртына түштү. Жана жекеме-жеке Бакубат чоң эмгекти жасады. Буга чейинки 2 таймда ошентип алар 5 салым айырмасы менен 3-чү таймга кирип келди. Негизинен бул салымдар жетиштүү финалга чыгуу үчүн. Бирок ошентсе дагы дал ушул эсептерге таянып туруп, мындан ары сапаттуу беттешти өткөрүп койсо болот. Тойчу Коргонбаев, Алкан Ата командасынан Тойчубек Гүлсары менен, ал эми Норус Ратбек уулу Бакубаттын негизги жекеме-жекедеги оюнчусу жана чабуулчусу. Норузбек улакты да жакшы эңет, чабуулда да жакшы. Түздөн-түз ушундай эсеп айырмасын өзгөрткөнгө жаралган чабандестердин улакчылардын бири деп айтсак болот Норузду. Анын аты дагы Аватар жакшы болуп, бул беттеште такыр мүмкүнчүлүктү бербей жатат. Жада калса кечээ күнкү Соңкөл менен болгон таймашта деле Аватар 5 кашкага жакшы каршылыкты көрсөтүп, жада калса ага караганда сапаттуураак дагы оюнду тартуулады эле. Норузбек азыр айлампадан чыкты дагы ыңгайлуу учурду издеп атат. Эми жөнөсө болот. Жок, артында дагы бирөө бар экен. Норус 2 тайм өтө активдүү болду, андыктан ал деле бир аз чарчап чалса керек. Бирок азырынча оюндун күүсү менен ишендүү жүрөт. Канткем күндө дагы өнөктөшүн өткөрүп берсе жакшы болот эле. 3 тайм бою активдүү оюнду жүргүзүү албетте оңой эмес. Эми Норустун финалда дагы оюну керек. Азырынча улакты эч кимге беришүүдөй эмес. Анын жанында өнөктөшү мына улакты өткөрүп алды. Өткөрүп алды эле, бирок аттын башын буруп аянттан сыртка чыкканга жетишпей калды. Жекеме-жекеге кайрадан Норус чыгат болду экен. Же башка оюнчуларга биз азыр күбө болобузбу? Кайрадан эле Норус чыгыптыр. Мына ушул Аватар менен ал учурда Алкан Атадан Тойчу Коргонбаев, Гүлсар менен Тойчубек менен Норус тирешип баштады. Бул ирет дагы Норус ийгиликтүү ошентип көз ачымганча мына улакты
Эң алдыдагы алар эми сол тараптагы Тайгазанды көздөй чабуулга чыгат Бакубат. Айлампадан чыга элек, ачыкты эле. Чыга элек болчу да Айлампадан. Азыр эки командадан тең бирден Чавандес жаза мамысына байланышы ыктымал. 2 мүнөткө оюндан жетиши мына Эсенкул Нураков аны жакшылап карап турган, мына чакырып атат өзүнө. Ал канатадан мына бир Чавандес. Ошол эле учурда ал канатадан сырткары Бакубаттан дагы бир Чавандес. Ооба. Мына калыс тажрыйбалуу бул Эсенкул Нураков 3 дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында өзүнүн калыс милдетин аткарган, эл аралык даражада калыс болуп эсептелет. Эми оюн таласында Чавандестердин саны азайды. Эки командада тең 3-3төн. Азыр болсо мына Бекбото Дамир уулу команда капитаны Бакубат таласын. Бекбото кызыл шым менен кийип бардык атандаштардын, өнөктөштөрдүн арасында айырмаланып турат. Ал болсо эки атандаштын курчоосунда калды эле. 1 секунддук мүмкүнчүлүк, ошону колдонуп кетти. Бекбото Дамир уулу 7-1-ге айлантты эсепти. 7-1. Эми чындап эле бул жуптун жеңүүчүсү аныкталып калды. 6 упай айырманы жокко чыгаруу азыркы алканатага дээрлик мүмкүн эмес болуп турат. Бирок биз үчүн кызыктуу суроолор бар. Дагы канча салым калган бөлүктө орун алат болду экен деген. Канчалык салымдын көп болгону ошончолук күйөрмандар үчүн кызыктуу. Көз ачуңганча мына кайрадан улакты жерден кетти. Нурбек Ашымбек уулу Вулкан менен улакты эңүү жагынан биринчи лиганын, жогорку лиганын дээрлик албетте бардык оюнчулары азыр эч кандай маселесиз улакты эңүү жагынан мыкты болуп чыгышкан. Жаңы эле улакты өңөрүп, ээрдин кашына коюп бара жатты эле. Тайгазанды көздөй чуркабастан аны жандап өтө берди. Ошондуктан экинчи дем менен келип атат. Кана кош такым менен экөөлөп туруп ыргытып кетти. Экөөлөп ыргытып, ошентип бул жерде Нурбек Ашымбек уулунун эсебине жазылды бул улак. Эсеп 8-1. Бакубат талас болсо азыр Бакубат талас биринчи жана үчүнчү таймда өтө активдүү болуп атат. Экинчи 20 мүнөттүктө ал канатта каршылык көрсөтүп көрдү. Азыр эми ал канатта деле эсептерге көп маани бербестен жөн гана бул беттештен ырахат алып ойноп коюшу керек. Беттештин тагдыры чечилип калды. Кайрадан эле Бекбото улакты эңемдеген. Анын артынан бул жерде Талант Замирбек уулу, эгерде жаңылбасам, улак ат үстүндө аутка чыгып кетти. Жекеме-жекеден ал канатада мүмкүнчүлүк аз. Андыктан алар мына сүрүп аянттын сыртына чыгарбай, тескерисинче улакты ошол аянттын ичинде алып калганы жакшы болот беле. Эми ал канатта 3-орун үчүн болгон беттешке даярдануу бериши керек. Ошол беттеште колдоно турган тактикаларды азыр иштеп чыгып, кандайдыр бир толук бир калыбына келе элек жүрүштөрү бар болсо, ошолорду репетициядан өткөрүп бир сыйра иш жүзүндө көрүп алса болот. Жекеме-жекеден аватарды минип, бул ирет дагы мына Норус кайрадан эле мына Норус чыкты. Тойчо Коргонбаев болсо ал мына Гүлсары менен бул ирет дагы буга чейинкидей эле Норус ийгиликтүү. Бакубаттын аттары чындыгында жакшы экенин далилдеп атат. Өтө жакшы тапталган жана ушул турнирге Бакубат таласын демек жанагы саяпкерлери аттарды өтө жакшы жана формасынын туу чокусуна жеткирген экен. Мына ошондуктан алар азыр жебедей сызып
жакшы оюнду жүргүзүп атат. Чындыгында биз чабуулчуну эле көрөбүз, анын улакты салганын көрөбүз. Анын артында канчалаган эмгек бар. Мына ошол саяпкерлер, атты багып, аларды карап жүргөндөр, мына ушундай аттарды сатып келип командага чогулткан демөөрчүлөр, жетекчилер. Бул мына ушул кызыктуу, элдин бүйүрүн кызыткан оюндун артында өтө чоң эмгек бар. Ал эми бул оюндун өзү айсбергдин жөн гана үстү деп айтсак болот. Ал эми түбү чындыгында ал жагында көп эмгектер бар. Мына ушундай эмгектердин жыйындысы эми ири турнирлерде жеңишке жетүү. Андыктан Бакубатта баары бир жолго коюлган экен. Алканата деле жакшы, жарым финалга чыккан команда алсыз болушу мүмкүн эмес. Кезектеги жекеме-жеке орун алып атат. Бул ирет Норус аянтка чыккан жок. Мына ушул Алканата Бакубат командасынан бул жолу жекеме-жекеде Бакубат таластан Эламан Руслан уулу. Эламан дагы ал өзүнүн минген аргымагы менен демек жекеме-жекеде ортону бербей жатат. Бир аз көлөмдүүрөөк болуп калды анын минген аты Вулкан. Ошондуктан эми аты бийигирээк болсо улакты эңүү деле бир аз кыйыныраак болот. Бекботого өткөрүп берди. Бекбото Дамир уулу өтө жакшы бара жатат. Азырынча улакты такымдан чыгаруунун негизи жок. Себеби 3 атаандашынын курчоосунда калды. Азырынча улакты тартышып турса, азыр өнөктөштөрү жардамга келет. Мына алар ошол Замат Бекботонун жанынан пайда болду. Мына Эмисонун жок, коргоочу бул жерде жаңылып калды. Жолунан тосуп чыккан учурда ары жагында бир ат баткан жылчык калып калган экен. Ошол жерден өтүп барып Бекботого Алканатанын оюнчусу тоскоолдук кылып калды. Антпесе ийгилик жаралып кетмек. Алканата кайрадан мына ушул жерден коргонууну мыктады. Мына ушундай коргонуу, сапаттуу коргонуу албетте керек. Жалаң чабуулдан баш тартпаган өзгөчө беттеш. Биринчи күнү ошол 26 августта орун алган эле. 27 августта ошондо жаш күч менен Кабулан беттешинде 9-6 эсеби катталып, ошондо жаш күч дагы Кабулан дагы коргонууга көп маани бербестен албетте коргонуп атты, бирок баары бир жанагы негизги күчтү чабуулга салып, ошондо 9-6 эсеби катталып, менин азырынча оюмда эң кызыктуу беттеш ошол болду десем болот. Жаш күч менен Кабулан кадимкидей ал жерде ушундай бири-биринен тайгазанын гана акмалап көзөмөлдөп турду деп айтсак болот. Мына ушундай оюндар. Ал эми азыр Алканата коргонуу аркылуу ойногонго аргасыз. Себеби Бакубат талас аларды мына ушул өздөрүнүн тайгазанына кадимкидей кысып ошол жака барып атат. Жекеме-жекеде бул ирет дагы Норус чыкты. Аватар Алканатанын бир дагы атына демек ортону алдырбайт экен. Ошондуктан албетте Аватардын жекеме-жекеде мыкты экенин билген менен эми атаандаштардын аттары келип иш жүзүндө көрмөйүнчө бир нерсени айтуу кыйын. Себеби атагы таш жарган беш кашка деле кечээ Аватарды алып түшө алган жок. Ушундай турнирден турнирге жаңы аттар, жаңы аттар эмес, аттар өздөрүнүн жаңы тарабын ачат. Жана ошондой эле кээ бир аргымактар тескерисинче германдар күткөн деңгээлдеги оюнду көрсөтө албай калышы мүмкүн. Чабандестерде деле ошондой. Азыр болсо мына жекеме-жекеден улакты алып туруп кайрадан жөнөдү. Аттын башын бир сыйра буруп туруп ортолук бөлүккө чейин келип туруп кайрылып келсе жакшы болот эле. Дагы бир аз. Мына ортого чейин келип, кечээ Манас Ниязов
ушундай оюнду жүргүзүп атпады эле. Өзүнүн жарым аянтына келип, ошол жерде бир топко чейин күтүп туруп, андан кийин ылдамдык менен кирип барган. Мына ошондой ыкманы колдонгонго аракет жасады эле, бирок артынан кысым болуп калды, прессинг жасалып калды дагы. Аягында бул жерден чабуул ишке ашпай, кайрадан эле жекеме-жекке ишке ашмакчы. Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинин алдындагы спорт түрлөрү боюнча дирекциясына алгачкы билдиребиз. Көптөгөн федерацияга жардам берүүгө алгачкы билдиребиз. Жана ошо менен биргеликте эле мыкты байланыш Мегаком компаниясына деген алгачкы билдиребиз. Эми урматтуу көкбөрү сүйүүчүлөрү, кайрадан эле баягы эле Раббек уулу менен Норус Кезектеги жекеме-жекеде бул ирет дагы Тойчубек менен Норус чыкты. Жана ошондой эле Гүлсары менен Аватар. Аватар мына такыр жолдотпой атат, дагы ыңгайлуу позицияны бул ирет дагы ээледи. Ошентип эми кандай болгон күндө дагы жогорку биринчи лиганын финалында бир Талас облусунун командасы ойнойт, жана 3-чү орун үчүн болгон беттеште дагы бир Таластын командасы ойнойт. Себеби утулганы 3-чү орун үчүн, утканы Алтын байге үчүн. Ошентип бул турнирден четтеп калган командаларды эсиңиздерге салып өтөлү. Алгачкы Көкбөрү майрамы башталган күнү 4 команда бул беттеш менен кош айтышты. Ал Тору Айгыр, Көкжал, Четинди жана Аракет Сынташ. 27 август күнү алардын катарындагы 3 команда толуктады. Беттештен четтеп калган бул Кабулан, Төш Булак жана Атуул командалары. Андан соң болсо кечээ күнү демек кечээ күнү Ат башы жеңил узасын тартты Алкан Атадан. Соңкөл утулду. Ошентип алар жарым финалга чыкпай алды. Рассвет командасы жогорку лигада, ал өз тайпасында А тобунда 3-чү орунду алып калды. 2 беттешти катары менен утулуп. Ал эми Көлтөр командасы Б тобунда акыркы орунду алып калды. Достук командасына утулган эле Ага чейин Кара Буурадан жеңилген. Ошентип жогорку лигадан А, Б тобундагы акыркы орунду алган командалар белгилүү. Алар Рассвет менен Көлтөр. Эми алар мүмкүн бүгүн же болбосо эртең ушул 5-6 орун үчүн ат салышат. Ал эми жаш күчкече Суусамурду утуп алды. Ошентип Суусамур Байтурдагы беттештен турнирден четтеп калды. Ал эми Кыраан менен Ак Суу ойноп, Кыраанды Ак Суу командасы утуп кетти. Азыр болсо ошол жогорку лигада биринчи лигада утул элек 4 гана команда бар. Ошол 4 команданын экөөсү азыр беттешти өткөрүп атат. Алкан Ата жана Бакубат. Мындан башка экөөсү бул жаш күч менен Ак Суу. Азыр болсо мына жекеме-жеке кубогун уюштуруп берген республикалык чемпионатыбызга салым кошуп аткан демирчилерге, өнөктөштөргө чоң ыраазычылык деп, алаңгы жабылбай эле 17. Азыр болсо ортого Алкан Ата командасынан Таалайбек Байсубек уулу чыккан эле. Жана ушундай эле Азыр Кудай буйрса Алкан Ата Бакубат Талас командасынан Еламан Руслан уулу Норус эми беттештин башынан аягына чейин жекеме-жекеге дайыма чыгышы туура эмес болуп калмак. Ошондуктан аны кез менен эс алдырып башка чабандестер дагы жекеме-жекеде чыгып атат. Өңдөрү түспөлдөш болгон эки аргымак мына тирешүүнү өткөрүүдө. Еламан Руслан уулу Вулкан менен чыкты. Ал эми Таалайбек Байсубек уулу ал да Вулкан. Экөөнүн тең аты Вулкан. Эки командага тең. Өңдөрү да окшош. Мына ушул булардын өңүнө кошуп карап коюлган аргымактар. Жетти бул эки команда 8-1 эсебинде Бакубат Талас командасы азырынча алдыда. Мына эми кайрадан Норус
Норус менен Тойчубек. Жеке менен калган убакыт, калган бөлүк жеке менен көбүрөөк өтүшү ыктымал. Бакубат Таластын мындай тактикасы буга чейинки оюндарда дагы байкалган. Анткени Бакубат Талас Көкжал менен беттешти эле 26 августта. Негизинен эле Бакубат өтө оор таймаштарды өткөрүп келатат. Көкжалды 8-0 менен утту, бирок ошентсе дагы Көкжал эми жогорку лигадан келген команда болчу. Андан соң Бакубат Соңкөл менен ойноду. Соңкөл дагы айгышкан күрөштү жүргүздү. Ал жакта кошумча чыңалууларды эске алсак, ал дагы бир топ маселелерди жаратты. Стресстик абалга Бакубат Таласты алып келди десек болот, бирок анын баарынан алар ишендүү чыгып келди. Ал канатта ат башыны 5-2 менен уткан, ал эми алардын биринчи оюну өтө жеңил өткөн эле. Аракет Сынташты 15-0 утуп салган. Азыр болсо мына бул жерде Эламан Руслан уулу ишенимдүү келди, дагы улакты тайгаданга таштап кетти. 19-минутта. Эсеп болсо ошентип 9-1 айланды. 9-1 бул чоң өзгөрүү. Талантбек Замирбек уулу дейт. Демек бул Эламан эмес, ушул Замирбек Талантбек уулуна жазылды. 9-1 эсеби. Бакубат эми ошентип алтын байге үчүн ат салыша турган болуп калды. 3-чү таймдагы соңуна жакындап турган мезгили. Бекбото улакты эңип баратып кайра жерге таштап кеткен. Ошондо ал канатта бул турнир менен коштошпойт. Эртең алардын 3-чү орун үчүн оюну бар. Жетишпей алды. 3, 2, 1, стоп. Мына бүгүнкү күнгө каралган алгачкы беттеш ошентип жыйынтыкталды. Бакубат Талас ишенимдүү жеңишке ээ болду. Ал канатадан албетте көбүрөөк нерсени күттүм эле. Бирок ал каната чындыгында Бакубатка туруштук бере албай койду. Ал канатага эми ыраазычылык билдирели. Жарым финалга жетүү бул чоң ийгилик. Эми 3-чү орун үчүн алар таймаш өткөрөт. Андыктан 3-чү орун үчүн болгон беттеште ал канатага ийгилик каалайбыз. Ал эми Бакубат Таласты жеңиши менен куттуктамакчыбыз. Ошентип эми алтын байге үчүн алар ат салышат. Эки көздөй болуп ушул жерге чыгып